Бишкек шаарындагы Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театры мындан 10 жыл мурда толкандуу оңдоп түзүүдөн өткөрүлгөн. Учурда маданий жай дагы ремонтко муктаж. Анткени анын шыбынан суу өтүп келген көрүүчүлөргө жана анда иштеген кызматкерлерге ыңгайсыздыктарды жаратып жатат. Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын чатырынын жалпы аянты 3000 чарчы метр, анын 500 чарчы метр жеринде жамгыр жааган сайын мына минтип суу агып тамчылап турат. Бул жерде иштеген кызматкерлер алдыдагы жыгачтарга доо кетпеш үчүн атайын баннерлерди төшөп койгон маал менен келишип, бул жерде топтолгон суулардын бардыгын монтип сыгып, топтоп сыртка төгүп турушат экен. Бияк тараптагы светтин барын өчүргөнбүз, себеби көрүп атасыңар, люстралардын бары катуу замыкание берсе, бул чоң баягы авариялык өчүрүүгө алып келиши мүмкүн. 10-чу жылдардан бери көргөн күнүбүз ушул. Үстүн эптеп күн жылыганда жамайбыз, ал кайра сынат. Анан моментип жаан жааганда кар эригенде тамчылай баштайбыз. Рубероидный деп коет, жана кара кагаз деп коебуз кыргызчасын айтканда, ошо рубероид менен жабылып, смола төшөлүп, андан кийин жабылып чекен илгери союз убагынан беричи. Бул тарыхый архитектуралык баалуулук катары эсептелет бул имарат. Ошон үчүн шаардын көркү бузулбасын деп мындай момундай кылып чердачный жапканга уруксат бериш керек эмес. Бирок мындай эле кылбай эле мындай кылып туруп эле эл көрбөгөндөй кылып туруп үстүнөн эмес шарты бар, мүмкүнчүлүгү бар. Башкача кылып туруп ошондой жантайтып келип, баары бир ошол металлочерепица менен жапса болот. Бирок буга дагы эле баягы эле каражат маселеси. Бул шартыбызды суу агарын бүгүнкү күндө маданият министрлиги дагы, өкмөтүбүз дагы бүт баарын көргөн, өкмөттүн мүчөлөрү келип үстүнө чейин чыгышкан. Бүт баарын көрүшкөн, бирок эми туура түшүнүңүз, кечирип коюңуздар, бюджетте сиздерге бул үстүн жапканга акча каралган эмес. 19-чу жылда сиздерге акча каралган эмес деген нерсе менен бизге акча бөлүнгөн жок. Бул дагы абдан чоң акча. Бул дагы ошол 10 миллиондон 15 миллионго чейинки акча каражат талап кылынат. Үстүн жаппасак, буяктагы жасаган нерселерибиздин баары бир тыйын. Маданият жайын учурда мындай үйлөп жылытуучу жабдыктар жылытууда. Анткени бул чоң залды жалгыз батарея менен жылытууга таптакыр мүмкүн эмес. Мындан улам бул жерде спектакль башталган күнү жабдыктардын бардыгы өчүрүлөт. Жарым саат өтпөй залдын ичи муздак болуп түшөт экен. Мындан улам көрүүчүлөр үстүнө жылуу кийимдерин кийип отурууга туура келет. 70-чи жылдары орнотулуп ишке киргизилген оборудованиялар деп коебуз эми. Системаларды көргөзүп коеюн. Эми андан бери канчалаган жылдар өттү, мунун баары эскирген, мунун баары бүткөн, мунун баары токтогон. Драм театрдын ичи муздак болуп жатышынын бирден бир себеби анда үйлөп жылытуучу системанын иштен чыккандыгы. 2010-чу жылы бул жерге атайын комиссия келип, бул жабдыктардын бардыгын алып салуу чечимине келишкен, бирок азыркыга чейин ал аткарылган эмес. Бир дегенде эле жаңы аппараттарды орнотуу үчүн 10-15 миллион сом керектелет экен, бирок бул сумма быйылкы бюджеттин эсебинде каралган эмес. Алмаштырып оңдойюн десең, бүгүнкү күндө муну оңдой турган керектүү тетиктер да жок. Бул эч жерде жок. Келбейт мындай нерсе, чыкпай калган. Бирок мунун ордуна эмнени алып келип коебуз? Ошол кептин бары ошондой болуп атпайбы? Жердин баары акча каражаты. Эгерде акча каражаттардын баары чечиле турган болсо, мунун баарын алып, ошол бүгүнкү күнгө заманбап ылайыктуу баягы оборудованияны алып келип коюп, анан театрдын ичине мына шахталар менен үйлөтүп жылытса бул башка кеп. Азыр мына мооки эми кийинки бул баягы ошол биздин ТЭЦ-тен келген жылуулук менен эле эми ушунча чоң имаратты жана анда кичинекей батареялар менен эптеп оокат кылып аткандагы келбейбиз. Бүт баары ойлонуп туруп жасалган. Көрдүңөрбү жаркыраган айнектер. Эми бирок айнектер деле ортосундагы резинанын баары эскирип бүткөн да. Элестет, ошол убакыттан бери канчалаган жылдар өттү. Мына мунун ортосунда, чоң айнектердин ортосунда резиналар эскирет.
суықтар кіреді. Жана мен айтқанмын, ушул батареямен дептеп жылылык кармалып атпай. Кыргызстандагы башкы драма театрдын имаратынын сырты түн ичинде караңгы, анткени аны жарыктандыруучу электр жабдыктары эскилиге жетип иштен чыккан. Бул кемчиликтер качан жоюлат? Бул суроо азыр ачык бойдон калууда, анткени быйылкы оңдоп түзөлүүчү маданий жайлардын катарына аталган театр кирбей калган. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.